Бул жер менин киндик каным тамган жер. Айтканынан кайтпаган кыргыз жигиттеринин намыскөйлүгү көптөргө үлгү болоор сапаттардын бири. Фильмдин өзөгүн ушул идея түзүп, сүйүүнүн айынан эки жигиттин ортосундагы атаандаштык чоң конфликт, трагедияга алып келет. Жыйынтыгында мазарга айланган жалгыз даракча болот. Ошентип, эки адамдын ортосундагы сүйүү жалпы журттун тагдырын опурталдуу абалга алып келет. Приготовиться, готовность 2 минуты. Тасма жаратуучуларынын маалыматында Даракыры тарыхый кино дастанын тартуу идеясы 2009-жылы Датка аттуу чыгармага клип тартуу учурунда келген. Баштапкы сценарий 2016-жылы эле даяр болгон. Бирок 3-чү вариантын жазып бүткөн соң гана өткөн жылдын 5-августунда тартуу иштерин башташкан. Бул процесс 2,5 айга созулуп, Кочкор районундагы Сарала жаз жайлоосу, Жети Өгүз, Суу Самар, Соңкөл, Каджысай, Аксай, Өтмөк аймактарынын көз жеткис кооздугу, табият менен адамдын мамилеси жеткиликтүү берилген. Кинодо көрсөтүлгөн окуялар, мен бала кезден угуп жүргөн окуялар, мен ошо бала кезимде угуп таасирленип калсам керек. Ушундай да кишилер болгон экен, ушундай аталарыбыз болуптур депчи. Намыска бекем турган, сөзүнө бекем турган кишилер болгон экен деп себептегенде бүгүнкү күндө сөздүн баркы кетип калды, ачыгын айтканда. Садык Шернияз агабыз экөөбүз жазып бүткөндөн кийин дагы ушу Бакыт Турдубаевка кайрылып, ар бир сөздү нугуна келтирип, кыскартып, ушу таптап, оңдоп бергиле деп Бакыт Турдубаев бизге редактор болуп берди. Тасмага 2,5 ай бою актер актрисаларды тандоо жүрүп, дыкат иштөөнүн жыйынтыгында ар бир актер образын жаңылбай табылганы айтылды. Актердук чеберчилиги бар ырчылар, ырдай алган актерлор, актердук чеберчилиги күчтүү каскадер, атка мине билген актер актрисалар тандалган. Алардын бири Темирлан Сманбеков 20дан ашык талапкердин ичинен жеңип чыгып, тарыхый тасманын башкы каарманы болду. Бул картинада эмгектенип калышы күтүүсүз жана жагымдуу болгонун айтат. Мисалы, майда актер болсаң, майда жаратасың. Чоң актер болсаң, чоң жаратасың. Ана мисалы мен өзүмдө мына турпатыма жараша чукчуңдаган, бир акылсыз, же болбосо бир майда нерсени мүмкүн эмес болчу да. Мен значит өзүмдүн турпатыма жараша балким ошол анча-мынча сырды ката билген, өтө ачуу калтырбаган, мындай бир кең пейил, баягы кыргызда жакшы сөз барга, эр жигиттин ичине эр токумду ат батат деген бир нерсени алдым да. Ал эми жаш актер Өмүрбек Израилов адамдын жан дүйнөсүндөгү сезимдерди ыр менен берүү башка жанрларга караганда жеңил экендигин билдирди. Негизи адамдар ушу ыр угуп отурсак ошол ырдын ритмине түшүп кетебиз го. Ошондой эле бизге ошол жерден эле ырды коюп берип атты да. Анан ошонун ритмине түшүп, ошону менен жашап кетүү абдан жеңил болду. Дарагыры картинасынын саундтреги да жакынкы күндөрү жарыкка чыкты. Ырдын сөзү акын Бактыгүл Чотуровага, музыкасы Жолдош Шапасовго таандык. Аны белгилүү ырчы Светлана Назаренко менен эмгек сиңирген артист Жылдыз Осмоналиева биргелешип аткарган. Клипти тартуу иштери Москвада жүргүзүлгөн. Если бы сейчас был какой-то проамериканский тип мюзикла, то вы бы увидели. Эгерде азыр америкалык мюзикл түрү болсо, миллиондогон кадрлар, түрдүү бий-кыймылдары болмок. Ыр өзү кайда деген суроо жаралат. Ал эми Дарагырынын саундтрегин жазууда сөздөрдүн таасирдүүлүгү, баары орду менен тандалганы мени таң калтырды. Демек Кыргызстан дагы бир ачылыш жасай алды деп ойлойм. Мага сунуштаганда алгач эмгек менен тааныштым. Дароо жактырып, макулдугумду билдирдим десем жаңылбайм. Ошондой эле баарыңыздарды кинону көрүүгө чакырам. Анткени Кыргызстанда жашап жатканыңыздарга дагы бир жолу сыймыктанасыздар. Кошумчалай кетсек, бул Айбек Дайырбековдун кино чөйрөсүндө тарткан алгачкы эмгеги эмес. Буга чейин ал 6 жылга жакын Казакстанда эмгектенип, 6 сериал жараткан. Клип башталганда эле бул жер менин киндик каным тамган жер деп башталат. Клипибиз ошо саундтрек бүтүп атканда да кадрды жакшылап. Биз клипте да ошентип аябай маани берип тарттык, себеп дегенде бул Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы кыргыз киносуна салынган биринчи жеке акчалар. Буга чейин эч ким чет өлкөдөн, Россиядан эч ким кыргыз киносуна мен ошо кыргыз киносун менен бизнес кылат элем деп өзүнүн жеке акчасын салган эмес. Дарагыры тасмасынын бет ачары эртең Манас кинотеатрында өтөт. Ал эми мюзикл өзү 1-марттан тарта бардык кинотеатрларда көрсөтүлө баштайт. Жайнагүл Талас кызы, Азат Муратбеков, Пирамида.